Эмне, встречкага кетесиз, байке? Бияктан кетебиз да. Жок, встречкага эмне чыгып атасыз баардын Бул жолунда? Документтериңизди күтүп атам мен. Токомбаева Токон баатыр, э? Сиздин колуңуздан инспектор кыз кармаганда сиздин бутуңуз чыгып кеттиби? Ооба. Анан сиздин машинаңыз кетип калды, э? Ооба. Өзүңүз качкан жоксуз? Качкан жоксуз, э? 2026-жылдын 13-мартында болжол менен саат 8:37 чамасында Чыңгыз Айтматов проспектиси жана Славян көчөлөрүнүн кесилишинде Toyota Camry автоунаасынын айдоочусу жол белгиге баш ийбегени үчүн токтотулган. Бирок кызматкерлердин мыйзамдуу талабына баш ийбей, ордунан качып кеткен. Башка көчөгө барып, автоунаасын токтотуп, өзү жөө качууга аракет кылган. Жарандардын жардамы менен айдоочу кармалып, Бишкек шаарынын Ленин ички иштер башкармалыгына жеткизилген, а милициянын кайгыл кызмат башкармалыгынын кызматкери болсо ооруканага жеткизилди. Урматтуу айдоочулар, жол кыймылынын эрежесин так сактаңыздар жана милициянын мыйзамдуу талаптарына баш ийиңиздер. Кыргыз милициясы ар дайым кызматта.